Нокен Арал айылына келдим. 3 жашар бышты экен, Россия. Жанагы эми бунун да породасын билгендер билет. Акем, тайынан баштап карайт экенсиз, а? Азыр, туугандар, баасы өтө жөнөкөй, базар баада чыгат. Маалыматты угуп тургула. Аке, атыңыз ким болот? Акунбай болот. Акунбай ака. Ооба. Тайынан баштап карап атасызбы буну? Ооба. Кандай негизи? Жакшы, жуош адам. Ден соолугу, жеп ичиши? Жеп жеши гап жок. Гап жок. Я. Кыскасы, таза мал. Алып кирет жүдө. Кабагы. Мойну. Көкүрөгү. Буттары. Такалаш керек экен. Анан Ооба. Минилбей турат да бул. Арт жагы. Буту, колу таза экен. Аке, могу тавролору кандай чечмеленет? Сегиз эмне? Мына сегизинчи ай экен. Мына экинчи поток экен. Мына кон немесин. Кон завод. Ооба. Номери 16 экен да. Ооба. Бою азыр метрге салып тартайлы дедик эле, метр жок болуп калды. Эми 1,60тын тегереги экен. Ошондой, ооба. Андан кем эмес. Анан кийин баасы кандай болот, аке? 250 деп атам, сүйлөшөбүз да. 250 000 кеми бар, а? Ооба. Муну өзү эти дагы 250 000 сомдук чыкса керек, а? Ооба. Эми жанагы болгон болгондой айтыш керек да. Бастырчы, укам, ушул жака. Бу жаңактын тагында эле турат дейт. Ооба. Вообще минилбейт экен. Болду, кайтары. Өзү булар мен иштет деп эле турат да. Буну бериш керек, иштетиш керек да, соко байлаш керек буга. Болду, болду. Тайында акем кызыгып алган экен да, тайында вообще жинди форма болот да, танка болот булар. Мына. Телефон номерди айтың эми. 550 40 60 18. 45. Ага, 40. Туура айттыңызбы номерди, чыгып? Ошону карайын. Карап коюң. Өзү тайында кызыгып бир бейг алмаштырып алган экен. 550 45 60 10. 45 бекен? Берчи, мен айтайын. Биринчи. Биринчиде турабы? Мына. 0550 45 60 18. Нокен Аралга келе бересиңер. Туугандар, коштошобуз. Дыйкандын аты. Дост, достук көчөгө келе берет. А, телефондон чалса айтасыз а дагы, а? Ана, келгиле, көргүлө, алып кеткиле. Сатылат, 250 000 кеми бар. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.